Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрөрмандар, кадырман калайык калк, амансыздарбы? Бүгүн биз Тез Хабар каналынын ушул чыгарылышында сиздерге Оштогу эң элитный райондордун бири болгон Актилек кичи районундагы Дыйкан кыштак конушунан сатыла турган бош жер участогун фундаменти менен көрсөтөбүз. Ага жаңы салынган мектептин, мечиттин жана оорукананын жанынан маңдайынан же болбосо эко заправкасынан круговой тарапка өткөндөн кийин солго бурулуп киресиздер. Бул Дыйкан кыштактын ортоңку көчөлөрүнүн бири. Мына ушул көчө менен эле түз жогоруга чыгып барасыздар. Буюрса келечекте сиздер сатып алып үй салып жашай турган сатыла турган жерге жетип барасыздар. Бул көчө Дыйкан кыштактын ортоңку көчөсү. Азыркы трассадан 250 метр аралыкта чыгыш тарапка кирдик. Трансформаторго жакын келгенде оң тарапта буршта жайгашкан сатыла турган жер фундаменти менен ушул жерде турат. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Бул жердин фундаменттин ээси менин жанымда. Буюрса экөөлөп көрсөтүп беребиз. Азыр баарын түшүндүрүп беребиз. Мына ушул жол менен батыш тарапка жаңы салынган больницага, мечитке, бала бакчага же болбосо түрктөр салып берген 52 номурдагы мектепке ушул жак менен түз эле чыгып барсаңыздар болот. Ал эми ушул көчө менен келип жогору түштүк тарапка кайрылып бара турган болсоңуздар, бул көчө менен түз кирпичный тарапка кеткен Мамыров көчөсүнө же болбосо ошол жактагы Газпромго, Петролиумга түз чыкса да болот. Демек бул сатыла турган жерге фундаментке бул дарекке эки тараптан тең келсе болот. Жердин сотугу канча? 5 сотук. 5 сотук. Угловой жерде экен. Мына свет бар, көрүп коюңуздар. Трансформатор дегеним мына бул жерде бир аз жогору көтөрүлгөндө трансформатор дагы турат. Электричество бүт ушул жерден сиздерге келет экен. Центральный канализация мына көчөдөн колодуста турат. Центральный канализация бул жерде бар, таза суу бар. Ал эми газ Газпромдун акыркы планы боюнча буюрса жакынкы убактарда келиши толук мүмкүн. Фундаменттин узун туурасы канча? Фундаментке 8-10. 8-10. Бул полторашкага расчет алынганбы же эки этаж? Азыр ушул турушу бир этаж болот. Бир этаж. Мунун үстүнө чертеж боюнча дагы эки кабат салынган. Эки кабат салынган. Ошондо үч уровунда болот экен да? Подвал менен үч этаж болот. Подвалы менен үч уровунда болот экен. Үч этаж подвалы менен. Эгерде мүмкүнчүлүк болсо үч кабат сиздер көтөрсөңүздөр болот. Ал эми мүмкүнчүлүк анча болбосо карап көрүңүздөр. Мунун үстүнө бир эле кабат көтөрсөңүздөр подвалы деле негизи жылой экен. Көчө тарабынан дарбаза коюп атайын ичи сыртына заборго өзүнчө дарбаза, гаражга өзүнчө дарбаза коесуздар дагы гаражга унааңыздарды ушул жактан киргизсеңиздер болот. Айланасы эки тарабы тосулган, көчө тарабындагы Г-образный эки тарабы тосулган эмес. Подвалга ушул жерден кирсе болот экен? Болот. Ушул жерден кирсе болот экен. Негизи жерден мына караңыздар 3 метрге жакын аралыкта көтөрүлгөн, 2.5 метр деп эсептесе болот. Тепкич дагы жасалыптыр. Бул жагын дагы көрүп коюңуздар. Эгерде бул фундаменттин үйдүн батыш тарабындагы орундукту карай турган болсок, бул жерге бактарак кошумча курулуштарды баниядан баштап очокканага чейин, дааратканага чейин бүт ушул жакка пландаштырып курсаңыздар болот. Биз тепкичтен көтөрүлүп чыгалы фундаментти дагы бир катар көрүп коелу. Фундаментти караңыздар, эч бир жери жарылган эмес. Канча болду дедиңиз бул фундамент куюлганына? 8 жыл болуп калды. 8 жыл. Охо, өтө отуруптур. Өтө прочный, ишеничтүү болуп калыптыр да. Караңыздар, бүт бурчтарына арматуралар чыгарылган. Бүт российский. Российский. Эки этажга расчет алынган. Эки этажга расчет алынган. 8-10 размеринде курулган. Алдындагы зонтикти прихожканы кошпогондо 8-10 размериндеги фундамент куюлган. Биз бир катар көрсөтүп берели. Мына ушул жерден, мына подвалга ушул жактан сиздер кирсеңиздер болот. Бул подвалдын прихожкасы болот. Ал эми биз көтөрүлүп чыккан тепкичтен ушул жерге кирип, биринчи кабаттын прихожкасынан солго бурулуп киресиздер дагы ортодо холл,
төрдө дагы бир бөлмө, сол жактагы төрдө дагы бир бөлмө, ал эми мынал жерде дагы бир бөлмө болот. Ал эми экинчи кабаттагы бөлмөлөрдү чертежге карап өзүңүздөр пландаштыра бересиздер. Подвалда дагы 4 бөлмө бар экен. Эгерде мынал прихожка тараптан кирген эшиктен киргенде ортодо подвалдын холу болот. Андан ары мынал эшик менен киргенде гаражыңыздардын орундугу ушул жакта болот. Унааны сырттан алып кирип коесуздар дагы жөө эле үйдүн ичине подвал аркылуу кирип кетсеңиздер болот. Бирок мынал жерде батыш тараптагы 2 бөлмөгө киргенге дагы эшик коюлган. Батыш тараптагы 2 бөлмөгө кирсеңиздер болот. 2 бөлмөнүн узун туурасы менимче бирдей эле экен, бирок үйдүн аркасына чыгууга кирүүгө өзүнчө эшик коюлган. Буюрса келечекте сиздер үйдүн аркасына, батыш тарабына летний кухня, очоккана жана башка курулуштарды ошол жака кылат экенсиздер дагы, мынабул эшик менен үйдүн ичине кирип чыга берсеңиздер болот экен. Көрүп турасыздар, элитный район Оштогу Актилектеги дыйкан кыштак конушу. Бүт 2 кабаттуу, ар ким өз мүмкүнчүлүгүнө жараша үйлөрдү салып, кошуналар буюрса ынтымактуу жашап жатышат. Бардык сиздерге керектүү болгон шарттардын баары бар. Ал эми мына ушул көчө менен сиздер түз чыгыш тарапка барып, кайра оңго бурулуп чыга турган болсоңуздар, кирпичный дагы кирпичный заводко, Касиет ресторанынын жанына, андан ары автозапчас базардын жанына чыксаңыздар болот. Баасы канча болот ака? Баасы 35 000 $. 35 000 $. Кеми болобу? Кеми болот. Сүйлөшөбүз менен? Сүйлөшкөнгө жараша. Вариант жокпу? Варианты жок. Только нак? Нак. 35 000 $. Мынакей, фундаменти куюп даярдап коюптур. Негизи Ак Тилекте, дыйкан кыштакта 40 гектарда ушул райондордо жер деле калган жок. Акыркы жерлерди мен тартып сиздерге көрсөтүп жатам. Андыктан аракетти кылыңыздар, ээси менен байланышыңыздар. Бул жердин фундаменттин баасы 35 000 $ кеми бар экен. Документтери законныйбы? Документтери законный, баары жайында. Документтери бар дейт, кызыл китеби жана чертежи бар экен. Анда төмөндөгү телефон номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. 0771-51-44-22 0706-07-79-79. Биринчи айткан телефон номерде WhatsApp дагы иштейт. Түнү күнү жооп берүүгө даяр, сиздер чала бериңиздер. Ал эми тез кабарды издегендер болсо, анда 0558-86-00-11 номерлерин терсеңиздер болот. Биз бул чыгарылышта сиздерге Оштогу Ак Тилектеги дыйкан кыштак конушунан сатыла турган бош 5 соттук жер участкасын фундаменти менен көрсөттүк. Көрүшкөнчө, аман туруңуздар.